Ассалому алейкум, биздин каналдын көрүүчүлөрү! Бүгүн 21-январь 2025 жыл, Жалал Абад мал базарындабыз. Бүгүнкү базар тартып көрсөтөбүз силерге. Андыктан, урматтуу көрүүчүлөр, каналга катталып, маалыматтарды биринчилерден болуп көрүңүздөр. Урматтуу туугандар, малыңызды, түшүмүңүздү, деги эле айыл чарбасына тиешелүү баардык нерселерди алып сатам десеңиздер, биздин каналга кайрылыңыздар. Биз сиздер үчүн дайыма кызматтабыз. Мынакей, Жалал Абад мал базары. Азыр биз сиздерге саан уйларды тартып көрсөтөбүз. Мына саан уйларына баратабыз. Торпоктардан сурайчы. Укам, канчадан сатасың торпоктарды? 75, 65. 75, 65, 1,5 жашар торпоктор. Ассалому алейкум, саанды канча сатасыз? 100 кам. 100 000 кеми бар. Канчага сурады? 85ке сурады. 85ке. Канчанчы баласы? Сүтү кандай, канча? 3 литр, 4 литр сүтү бар. 3 литр, 4 литр сүтү бар дейт. О. Ассалому алейкум. Торпокту канча деп атасыз? Саан. Торпогуна базлама жаңачы. Энеси мененби? Канча деп атасыз? 140 деп атам. 340 000 дейт. Мына баласы. Бул канчанчы баласы бул? Биринчи баласы, ака. Биринчи баласы. Канча сүт берет? 8 литр гарантия берет. 8 литр сүт бар дейт. Мынакей. Сааты канчада атасыз, ака? 130. 130 000. Бул канчанчы баласы бул? Экинчи. Экинчи бала. Эркек, ургачыбы? Ургачы дейт. Сааты канчада атасыз, ака? 110 000. Канчага сурады? Эми. Эми келип тур базарга. Үйгө канча дедің, ака? Могу жерде сонун бар экен, а? Кимдики саан? Канчада атат? 160. 160 000. Сиздикиби? Канчада атасыз? 160 000. Баласы кандай? Эркек. Эркек. Канча сүт берет бунун? 10 литр. 10 литр сүтү бар дейт, мынакей. Ассалому алейкум, саанды канчада атасыз, ака? Саанды 105 деп атам, кам бар. Канчага сурады? Билем, эми келдик, азыр эле келдик. Эми канчанчы баласы, ака, бул? Биринчи бала, жаңы. Биринчи баласы, жаңы ачма. Ооба, ассалому алейкум. Канчада атасыз анда? 140. Канчага сурашты? 140, 140. 140 000 дейт. Үч алтабы? Канчада атасыңар? 150 000 дейт. Баласы кандай, эркек, ургачыбы? Ургачы. Канчанчы баласы? Билбейт экен канча болчу баласы. Канчага сатылды? Мына сан уйта 110 000 деп атыптыр. Укам, канчага сурашты муну? Сурап атат, аке. Канчага? 85. 85 000. Баласы канчанчы баласы? Биринчи баласы. Биринчи бала. Эркек, ургачыбы? Ургачы. Ассалому алейкум. Саанды канчада атасыз, ака? 110 ками бар деп. 110 000 кеми бар. Канчага сурашты? 85 сурашты, бермейаппиз. Канчанчы баласы бул? Биринчи туңуш. Биринчи баласы. Эркек, ургачыбы? Ургач, ургач. Ургачы дейт мынакей. Ооба, ассалому алейкум. Канча деп атасыз анда? 150 ками бар. 150 000 кеми бар. Баласы кандай? Эркек. Эркек. Мынакей, тартып көрсөтүп коеюн. Эркек баласы менен. Канчага сурады, аба? Сураганды айтпа. 130 кылышса эле сурады. 130 кылды деп бербедиңиз. А, жакшы. Кайсысын соода кылдасыңар? Экөө болду, ака, 195. Экөө 195ке. Мына эки сааны 195 миңге баа болуп атыптыр. Балдар эркек, экөөнү тең. Буну канча дейсиң? Ассалому алейкум. Саанды канча деп атасың, ким? Саат 90. 90 000. Канчага сурады? Сурашты азыр, ар кандай сурашты. Ар кандай, канчага? Ар кандай. Баласы кандай, эркек, ургачыбы? Ургач, эркекпи? Эркек баласы менен. Ассалому алейкум. Саанды канча деп атасыз, ака? Саанды канча деп атасыз? 90 000. Баласы эркек, ургачыбы? Эркек. Канчага сурады, айтсаң? 82ге бербей койдум. 82 миңге бербептир. Ассалому алейкум. Саанды канча деп атасың, уркам? Адам чыкпасын. 8 литр сүтү бар, толкогу эркек. 300. Канчага сурады? 86. 86 миңге баа болуптур. Ушу баланы эми тартып коеюн. Бая. Ооба, ассалому алейкум. Канча деп атасыз саанды? Сан 85 ками бар. 85 000 кеми бар. Канчага сурады? 72. 72ге сурап атат мынакей. Ке. 78 000 сом. Мына ушул баа болуп атат 72 000 сомго. Сааны. Ала пала. Бере турган эмең барбы өзү? Ооба, сурай берем, ооба. 2000 сом берип бересиң. А? Бер ушуну. Ошондо канчага сурап баштадыңыз, аба? 73кө. 73 миңге. Акам, ассалому алейкум. Кандай, жакшыбы, ден соолуктарыңыз жакшыбы? Канча деп атасыз саанды? 80 000 болду. 80 000. Канчага сурады? 72. 72 миңге сурапты. Баласы эркек, ургачыбы? Кандай? Эркек. Эркек. Баласы эркек. Акам, ассалому алейкум. Кандай, жакшыбы, ден соолуктарыңыз жакшыбы? Жакшы, жакшы, рахмат. Канча деп атасыз сааны үйдө? 110. 110 000. Канчага сурады? 96га бербейт. 96га сурайт. Баласы эркек, ургачыбы? Эркек. Үчүнчү баласы. Үчүнчү баласы, торпогу эркек экен. 5 литр сүтү бар дейт. Мынакей. Ассалому алейкум. Саанды канча дедиңиз, ака? 80 000 дейт. Канчага сурады? 68ге сурады дейт. Канча сүтү бар, ака? 4-5 литр сүтү бар дейт. Баласы эркек, ургачыбы? Ургачы. Эжем, кандай, жакшыбы, ден соолуктарыңыз жакшыбы? Канча деп атасыз саан үйдө? Муну 110 деп атам. 110 000 деп атыптыр. Канчага сурады? 85 берип атышат. 85 000 берип атыптыр. Тууганым, күнгө эме болуп калат экен, мындайраак тур. Канча деп атасың, тууганым, саанды? 120 000 деп атыптыр. Баласы жок. Кысыр сан. Канчага сурашты өзү бүгүн? Мен азыр эми чечтим, азыр чечтим ошол. А, пока баа боло элек. Баба деп атат. Баа боло элек дейт мынакей. Байкам, ассалому алейкум, кандай, ден соолуктарыңыз жакшыбы, иштериңиз болуп атабы? Канча деп атасыз сан уйда? 90 деп атам. 90 000 деп атыптыр. Торпок эркек. Канчанчы бала? Төртүнчү баласы. Төртүнчү баласы. Канча сүт берет? 7 литр сүтү бар да. 7 литр сүтү бар дейт мынакей. Ассалому алейкум, акам, кандай, жакшысызбы, ден соолуктарыңыз жакшыбы? Канча деп атасыз сан уйда? 95 деп атам. 95 000. Баласы эркек экен, э? Ургачы баласы менен. Канчага сурады? 76. 76 000ге сураптыр.